Американын технологияларын көргөнбүз, алар дагы алгач ушундай каналдарды тартып алып биринчи, андан кийин болсо ошол пленканы түшөгөндөрүнчү. Бул дагы ошол максатта жасалдыбы же кандай? Топурактагы аябай борпоң болуп калган, байкасаңар болот. Негизи бияк чопо да топурагычы. Бирок аябай борпоң кылып майдалап берет фрезасы. Полуфабрикат десек болот да. Бул болсо уже азыр бышырып атабыз. Бул мындай жөөктөр түз болду, трактордагы мунун навигатору жок. Бул ошол жөөккө эле чыга алып эле кете берет. Биздин маданиятта ошо өзүбүзгө болгон мамиледе биз мындай өзүбүздү эң акырына коюп коет экенбиз. Кыргыз деген мындай өзүнө биринчи шарт түзүп алыш керек экен да. Эптеп септеп деген философиядан кандай болуш керек дегенге, мыкты, эң мыкты дегенге биз айландырып салышыбыз керек да. Буюрса, мына кийин мен биякта ойлоп атам, ким келбесин, мунун баары бүткөндөн кийин биз уялбайбыз. Калифорниянын технологиясы боюнча аябай чоң тракторлор, ал билбейм 300-400 аттын күчү болгон, бизде андай Кыргызстанда жок экен да. Аябай чоң тракторлор менен бир тартканда дароо 3 жөөктү тартып кетет да аяктачы. 3 грядканычы. Анан Кыргызстанда болсо эми бизде андай биринчиден техникабыз жок. Ошол үчүн жана Италиядан бул калифорнистер менен биз макулдаштык. Ушул модельди макул ала бергиле деди. Бул жөөктүн бийиктиги мына карасаңар, тизеден бийигирээк боло тургандай болуп калат буюрса. Бул жерде иштегенге ото чөп өспөйт биринчиден. Экинчиси иштегенге аябай ыңгайлуу, бийик болуп турат. Тиги өзү топурактагы аябай борпоң болуп калган, байкасаңар болот. Негизи бияк чопо да топурагычы. Бирок аябай борпоң кылып майдалап берет фрезасы. Андан тышкары эмеси жана мөмө өсүп чыкканда байкасаңар көп жерлерде жапыс болгон грядкаларда эмеси ылдый түшүп калып атат да, мөмөсүчү жерге тийип, анан ошол жактан көгөрүп кетет, бузулуп кетет, лай болуп калат, анан сатылбай калат да. Бул жерде тешик мына бол жагында болуп атса, где-то демек жерге чейин жетпейт да, кааласа да жетпейт да. Анан ошол үчүн бул технологияны биз мындай жайылтайлы деп атабыз. Биринчи ага чейин тартып көргөнбүз, ушул эле трактор менен ходоуменьшитель деген деп коет экен, ошол менен иштетиш керек экен. Бир жерде жай иштеп, бирок тигинси жана фрезасы бат иштейт, өзү трактор жай кетиш керек да, майдалаш үчүнчү. Анан ошондо формасы да жакшы чыгат экен. Анан экинчи маселе, биз кичине ным бериш керек экен. Чыла нымдап салсаң дагы болбойт. Ал мындай чоңураак эмелер, комоктор болуп жакшы көнбөй калат экен да. Ошол эле учурда трактор да кыйналып калат. Таптакыр кургак кылып калсаң, анда эмеси урпурап эле чөбүрөт экен топурагычы. Ошол үчүн биз мындай оптималдуу бир эмелерди азыр мындай интуиция мененби же тажрыйбадан азыр көрүп атабыз. Аябай кургак, бул жылы чүйдө мындай жамгыр болбой калды десек болот, таптакыр элечи. Мына чөп өспөй калды, будай бийиктебей калды. Ошол үчүн биз айла жоктон тетиги бассейнден эң чокусуна лайфлетти чыгарып туруп, анан бирден могул арык сыяктуу кылып туруп баарын сугардык. Бул эмне максатта? Азыр градообразователь иштеп атканда ушул жактан нымдуураак топуракты алып туруп, анан могу стенкаларын мондай болбойт. Бул жерде кичине эме болуп атпайбы, ар кандай болупчу. Анан пленка жапканда дагы биякта аба бар болуп калат да. Мына пленка жабылган жерин карасаңар, ал жакта аябай мындай плотный жабылып калган да, тыгыз болуп жабылып калган. Ошондо өстүргөнгө дагы эми жалпы караганга формасын сактап калат. Биринчи жасап көргөндө жөөктөрүбүз кыйшык болуп калды. Анан ошол үчүн John Deere деген американский тракторду, алардын GPS дагы трекери бар экен, ошолор менен кошо алып келдирип, анын функциясы жөн эле жөөктөр жасап берүү болду, түп-түз кылып. Азыр байкасаңар, биякта аягына чейин биякта 1 километр мүмкүн кичине 3 сантиметр, 5 сантиметр кээ бир жерлеринде мындай кышыйып кетиши мүмкүн, бирок кайра эле өзүнүн ордуна турат да. Баштан баштап аягына меткенде түп-түз болуп чыгат линиячы. Ошол үчүн биринчи аларда чакырып туруп жөөктөрдү эле жасаттырып кеттик. Бул полуфабрикат десек болот да. Бул болсо уже азыр бышырып атабыз.
Бул мындай жөөктөр түз болду, трактордагы мунун навигатору жок. Бул ошол жөөк эле чыга алып эле кете берет. Анан ушундай сонун грядкаларды жасап атабыз да. Биздин максат мындай эски технология менен салыштырсак бир топ эсе кымбат. Бирок биз эми жаңы технологияларды алып келип атканда пионер болуш өтө оор, кымбат. Ошол үчүн биз баасына карабай, чыгашаларын эч нерсесин карабай, келе кандай кылыш керек болсо ошондой кылайлы деп акчаны таптакыр аяган жокпуз. Эң негизги калифорнистер келгенде дагы мына мыкты болуптур, сонун болуптур дегенге максат койдук да. Дыйкандар талаада жүрсө эле ойлойсуздар. Негизи эч нерсеси жок, күн ысыкта депчи. Жеке бассейни бар. Биздин жеке бассейни бар. Таза суу. Клубника сугарса болот достор. Түшүп суга түшсөң болот. Ичсечи? Ичсе деле тияктан болот эмесине. Скважина таза суу. Көлгө барып эмне кыласың? Клубника тик. Бассейнге түшүп жүрө бересиң. Анда эмесе назарыңыздарда эки мырза жарышка чыккан турат. Кайрабы? Кайрадан бир көрөлү. Тети жагына чейин эле кыскалы. Анда бул жак өтпөйлү. Капталдан капталга. Бирок кирип эле чыгып каласыңар. Точно деген бул жакта. Анткени өз секирген 2 метр секирип, 2 жолго алма кылсам болчу. Бияктан эметип кетет да жөн эле тиги. Аттап кетелесиң. Дайынсызбы? 1, 2, 3. Болбой эле жеңилип калды. Бой чечпейт экен көрсөң. Вообще боюм мактабайлы. Лек бәлкім мен көрдім келе жатат, кантип сүзіп атат судың үстінде. Чуркалып өтүп кетті. Мен эмне үчүн өзүм бияка ошол акыркы 1,5 жумадан бери биякта жүрөм. Анткени иштеп атканда майда чүйдө иштер чыгат, көйгөйлөр жаралат. Ошону тарс бат чечип туруш керек экен да. Мисалы үчүн бияка алып келгенде, башында келгенде рациялары жок болду. Азыр рациялар менен шыкырбай, кыйкырбай, акырын эле сүйлөп коет, токтотуп тургула, бияк бир нерсе туура эмес болуп кетти депчи, сыртта отурган балдар менен тракторду түзүп аткан балдар, трактордун ичинде отурган тракторист менен. Анан ортосунда 1 километр болгондуктан тияктан бияка чейин 1 километр. Кыйкырып албайт, телефон менен кайра чалганда деле болбой калат. Анан эме сүйлөп коет, бат бири менен коммуникация болот да. Бул мисалы үчүн ошого окшогон нерселер кириш керек болду. Анткени жумуш жакшы уюшулбаса, жакшы коюлуп бербесе, шарттар түзүлбөсө, кишилер жүдөп кетет да. Анан жүдөгөндө иш таптакыр мындай. Ошончо эле киши иштеп атат, бирок иш 2-3 эсе жай жүрүп калат. Ошондой кылбаш үчүн мен ошо келип биякта мындай жана уюштуруу маселелерин көп жасап, тияка шарт жасап койдук, жолдорун кичине түздөп койдук. Навес бар, ошонун астында мындай тамактануучу жер, азыр дагы ошол туалет, душ, ошого окшогон нерселерди уюштурушубуз керек. Негизи мен бир нерсени байкадым, биздин маданиятта ошо өзүбүзгө болгон мамиледе биз мындай өзүбүздү эң акырына коюп коет экенбиз. Ошону тууралап кыргыз деген мындай өзүнө биринчи шарт түзүп алыш керек экен да. Эптеп деген философиядан кандай болуш керек дегенге, эң мыкты дегенге биз айландырып салышыбыз керек да. Буюрса, мына кийин мен биякта ойлоп атам, ким келбесин, мунун баары бүткөндөн кийин биз уялбайбыз. Эмне үчүн? Анткени булар дагы айтат, кыргыздардын стандарты өтө жогорку экен депчи. Анан бара ошентип биздин Кыргызстандын дагы репутациясы жогорулайт. Биз Германияга барганда, бул немистер дейбиз го. Японияга барганда, бул японецтер, Америкага барганда, бул американецтер, алар кыйын болот депчи. Өзгө болгондо эле, бул кыргызча да, боло берет да дегенди токтотуп, кыргызча деген бул эң мыкты, сапаттуу деген нерсени бекитишибиз керек экен. Мурунку адаттарыбызды эски кыргызча деп мындай талдап салайлы, ошого жабышсын. Азыркы кыргызча дегенде болсо, буюрса мындай голландецтер менен, американец, немец, японецтер менен биз тең таймаш ала тургандай деңгээлге жеткизишибиз керек да. Алардан да керек болсо мындай жакшыраак кыла тургандай. Мисалы үчүн бул арыкты жасаган, арык менен сугарган бул
кыргыз технологияга айланып калды да. Мындай комбинация анткени ортодон кантип сугарабыз, кантип бул жөн эле мисалы үчүн ага чейин жана сууну спринклер сыяктуу нерселер менен чачыратканбыз, бирок кээ бир жактарда жакшыраак сугарылып, кээ бир жактары кургагыраак болуп калды да. Анан ошол маселени чечиш үчүн үстүнөн баштап бир арыкты кетирип, анан кээ бир жактарын токтотуп, мындай ным жакшы топтолсун деп туруп, азыр мисалы үчүн бул биздин стандарт болуп калды десек болот да. Ушундай кылабыз. Биринчи жөөктөрдү түздөп алып, грядка жана GPS менен жүрөт, андан кийин суу берилет. Анан ошонун баары кайсыл жөөктө биринчи сугарылды дегендерин баарын кагазга түшүрүп жазып, анан мына азыр мисалы үчүн бул эң кургагыраак жерин жазып атат да. Анан кийин көчөт. Анан ар бир жеринде өзүнчө мындай нымдуулуктун көлөмү ар кандай. Ошол үчүн ошол качан сугарылган деген маалыматтын негизинде биз бул жөөктөрдү азыр жазып атабыз. Көпчүлүк айтып атпады беле, америкалык стандарттар биздин жерге туура келбейт депчи. Биз ошол стандартты алып туруп, демек өзүбүздүн жерибизге ылайыкташтырып адаптация кылып аткан экенбиз. Адаптация, бирок адаптация кылып атканда дагы биз эми Американын негизги стандарттарынан төмөнүрөөк болбосун дегендей кылып атабыз да. Кээде эми боло берет деп мисалы үчүн эметип беребиз го, эмне эле анча тырышып атасың, эмне эле мындай болуп атасың дегенде, мисалы үчүн боло берет десек, биз Россияданбы, Кытайдан болгон бир градообразователь менен, кичинекей эле градообразователь менен жасап кетсек болот эле да. Эми анын баасы канча? 200-300 миң сом, Бул болсо, бул градообразовательдин келгени менен баасы 4 миллионго жакындап кетти да. Кымбат, бир тойса кымбат. Бирок эмне үчүн маанилүү? Анткени стандарт. Бул стандарттарды калифорнийцтер менен макулдаштык, жакшы болот, жакшы иштейт деди. Болду, ошону бекиттик, азыр ушу менен жасап атабыз. Буюрса, мындай да, ар бир этапта ошондой боло берет дегенди токтотушубуз керек да. Кандай болуш керек? Эгерде боло берет деп туруп кичине алдыга кетип калсаңар, кайра токтоткула ишиңерди. Токтотуп туруп, кайра баштан баштагыла баарын, так кылып жазагыла, анан кайра жылышыбыз керек да. Ошентпесек, ар бир жерден боло берет деп коебуз. Мисалы үчүн мен силерге азыр ушуну математикалык жол менен далилдеп берейин. Эгерде 0,9 деген санды, 0,9 деген санды силер өзүн 20 жолу көбөйтсөңөр, мисалы үчүн мону жазып атканда 20 этап бар деп коелу. Эмени кулпунайды өстүрүп атканда. Ошондо 20 жолу 0,9ту калькулятор алып өзүңөр эксперимент кылып көргүлө, бири-бирине 20 жолу көбөйтсөңөр, аягында 0,12ге айланып калат да. 0,12 деген бул 100%-тын 12% жетебиз дегенге барабар. Биздин максат ар бир жерден бир кылышыбыз керек. Мына 100% стандартка ылайыктатып, 100 болуп атса, ошондо биз 100% потенциалын алганга мүмкүнчүлүгүбүз болот. Мисалы үчүн Калифорнияда орточо булар 70 тонна алышат экен. Менин оюмча потенциал азыркы мындай эскирээк көчөттөрдүкү 100 тоннага чейин экен. Ошондо булар эскирээк көчөттөр менен иштеп 70 тоннага чейин алып атат да. Бизде болсо эми ошол жанакы мен айтып бергендей эле 10-12 тоннага жетип калып атабыз. Азыр болсо эң жаңы көчөттөр пайда болуптур, алар потенциалы 200 тоннага чейин экен. 150-200 тонна. Демек, биз дагы ошол жакта алардан эч нерседен кем калбай жакшы иштетсек, биздин деле Кыргызстандан фермерлерибиз буюрса дүйнөлүк рекордторду басканга мүмкүнчүлүгүбүз болот. Буюрса ошондой жакшы эффекттер жасасак, мындай жаңылыктардан, дүйнөлүк жаңылыктардан да чыгат да, кыргыздар рекордду базды депчи. Эмне кемчилигибиз бар? Кыргыз менен американец, кыргыз менен японец, кыргыз менен немистин, голландцтын мен эч мына көп саякаттап жүрөм. Алар деле адамдар, алардын деле колдору бар, буттары бар, башы бар, биздей эле. Бирок жумушка болгон мамиле, анан өзүнө болгон мамилеси аларда башка. Алар өзүн басмырлабайт, бири-бирин колдошот, өзүн мындай стандарт деп туруп, мен немисмин деп, мен немиске ылайыктуу, татыктуу болушум керек дейт, өзүн мындай көтөрмөлөйт да. Биз болсо эмне эле немис болуп атасың, жөн турчу, кыргызча эле боло берет деп туруп мындай жаман сөзгө эмет. Бул психологияда эле бар да, жана самопозиционирование деп коет го, өзүңө кандай мамиле кылсаң, сырттан дагы сага ушундай мамиле болот, жана жалпы деле боло берет деген философиянан арылышыбыз керек. Бирок бир нерсени айтып коюшум керек, кичине кээ бир учурда бияк мындай проходной дворго айланып кетейин деп атыптыр, кишилер көрүп келип эле кетип эле, келип эле кетип эле, андай достор кечирип койгула болбойт. Биякта биздин агро мектептин, ассоциациянын агро мектептин бүтүрүүчүлөрүнө гана жол ачык, калгандарга жабык.
ассоциациянын мүчөлөрүнө биз атайын уюштуруп көрсөтүп берсек болот, бирок мүчөлөр эместегерге кечирип койгула, биякта ушунча биз аракет кылып атабыз, ушунча көп акча салып атабыз, ушунча баарын жасап туруп, анан бирөө келип туруп туура эмес бир нерсесин жасап кетет же ооруну жуктуруп кетет, ошондой нерселер бияк проходной дворго айланбаш керек да. Кечирип койгула, таарынбагыла, бирок ошону айтып кетейин. Бияк менен биз менен да аралашабыз, көбүрөөк көрөбүз десеңер, анда ошол ассоциацияга мүчө болгула, биз силерди текшеребиз, көрөбүз, кандай иштейт экен, баалуулуктары кандай экен. Анан эгерде силердин баалуулуктарыңар менен биздин баалуулуктар туура келсе, анда силерди ассоциацияга кабыл алабыз. Анан ошолорго биз мындай жакшы шарттарды түзүп беребиз да. Бул бөлүнүү, кеп бөлүнүү эмес, кеп бир баалуулуктар менен адамдар биригип, анан чоң максатка чогуу жетүү. Бул бөлүнүү эмес, бул биригүү, тескерисинче биригүү. Бирок бизде көп кайра эле биздин маданиятта мындай биригүү эмебиз аз болуп атат да. Мындай ассоциация деген булар эми өзүнчө, биз өзүнчөбүз деп коет да. Андай болбош керек туугандар. Биз биригишибиз керек, бири-бирибизди колдошубуз керек. Биздин эми символический болсо дагы жана акчалай өзүбүздүн мүчөлүк акыларыбыз бар. Ар бири өзүнүн ошондой биздин жалпы чоң болгон максатыбызга салымын кошуп кете берсе, сөзсүз түрдө 2030 жылга чейин жана $1 миллиард жетебиз деп ишенем.